Алып келиптир. Балдар эстүү балдар болсун, жакшы тарбия алсын, бакчага дайыма келсин, кетпей ыйлабасын деп бизге сонун мындай белектерди алып келиптир. Азыр муну өзү азыр эмес, силерге кетерди алып кетесиңер, макулбу? Кетерди, себеби азыр биз аш жейбиз, бүгүн майрамдык плов жейбиз, анан уктайбыз, анан полдикти жейбиз, анан мына подаркадан бирден көтөрүп алып кетесиңер, түшүндүңөрбү? Ошого силер тартиптүү балдар болуп турсаңар, азыр мына балдарга бир катардан тартып көрсөтөйлү, анан силер дагы кийин аласыңар, макулбу? Анда эмесе, бүгүнкү ишкер биздин балдарыбыз, кудай буюрса, мына ушул жаш бөбөктөрдү сүйүнтөлү деп бизге жакшы подаркаларын алып келиптир. Анда биз ушул бир группага ушуну таркатып койсоң, а, келебиз, кол чабабыз. Рахмат дейбиз, рахмат. Бияка, Имран. Рахмат. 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 Я сен туруп туруп сүйлөйсүң, а? Рахмат, а. Майра, туруп туруп сөзүңдү Спасибо. сүйлөйсүң. Спасибо. Аяктан дагы бер. Айттым спасибо. Кана? Микрофонду Микрофонду бер. Чоң рахмат, чоң рахмат. Бияктан берет үчөө. Анда эмесе, урматтуу бүгүнкү иш-чарага келген Нургазы жана Уланга чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңерге ийгилик болсун, ден соолук берсин кудайым. Биздин ушул бөбөктөрдү канчалык сүйсөңөр, Алла силерди ошондой сүйсүн. Сени дагы эртеңки айт майрамың, бүгүнкү арапа майрамы менен куттуктаймын. Ден соолук берсин үй бүлөңөргө мен тынч болгула. Ушундай биздин балдарды сүйүнтүп, дагы көп белектерди берип жүрө бергиле. Ишиңерге ийгилик болсун, а. Чоң рахмат. Бияка. Айта бер. Бүгүнкү Бизге келген коноктор. Бүгүнкү бизге келген коноктор. Сиздерге чоң рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Ооба, азамат. Спасибо сегодня подарки. Кандай? Аркага тез тез. Спасибо. Сегодняшние подарки. Большое спасибо. Болду энди. Желаю вам здоровья. Катуураак сүйлө. Силерди бүгүнкү жана эртеңки келе жаткан айт улуу урматтуу майрамыңыздар менен куттуктаймын. Жана ушул биздин спонсорлорго дагы чоң ыраазычылык билдиребиз ата энелердин жамаатынан. Анан дагы балдардын келечеги кең болсун деп тилеп калабыз. Чоң рахмат. Ден соолукта болуңуздар, ар дайым жакшылык кылгандар дайыма ак пейил болуп, ичинде кири жок деп коет. Сиздерге чоң рахмат. Мындан кийинки ишиңиздерге дагы ийгилик. Бүгүнкү Биздин кичинекей бөбөктөргө сиздерге уюштуруп берсек. Бүгүнкү Микрофон. 20-март айт майрамыңыздар менен өзүмдүн атымдан жана ноокатка жөнөткөн атынан тынч аманчылык каалайм. Бүгүнкү күнгө 19-март 2026-жыл. Баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.